Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin. Sallallahu ta'ala ala rasulina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hurmatlu bir tuğandar, aman sıngarvı, jaqsı sıngarvı. Quday ta'alam ömürüngörgö, rızkıngarga, jalpıbızın rızkıbızga, ömürübüzgö, ıymanıbızga Kudayın bereke versin. Kudaydın nasip eken 3 yıldan beri geleviz, çekilbey kalabız dep, anan birok janagı kul jey mindet kuyrukta Kuday bilet buyruktu dep buyruk bugünkü jazılgan eken bugün mun ушинтип келип олтурабыз. Шаардагы ушул жердеги жергиликтүү жамааттын көбү келип олтурат. Көбү келип олтурат менин бул жолумда. Sırttan gelgendir dağı var. Kudayga min mertebe şükür. Kimde kim Allah Ta'ala'nın şariatı, Peygamber'in sünneti, adamgerçilik aytılıngan jerge niyet kılıp gelse, buğa Kudaydın jakşılığı var. Kudayım jakşılık kalap, Kudayım omat kalagandardın mında gele turgan jere. Bir misal dayım aytıp jürüm. Mina bizden Kırgızstan'da, Kırgızstanımızdın arğaysı jerin adresi söt da. Aksızda misal üçün kara örü gözsü, kadam jeyde malin ösöt. Gölmenin noqatta alma ösöt. Arslan babta kızılın kürde janga ösöt. Anan oşol janagı almanı, oşol janagı konok gelip, konok jegenge çeyinki ötkön janagıda sort taptakır bölökçü jol menen gelet da. Almanı köçötünün egip barıp tandap alıp, östürüp anı, anan bışkandan tandap alıp, bazarga tandap alıp barıp, bazardan alganda tandap alıp gelip, Anan akırında tandalgandın konoktun oğuzuna tiygende ele mına uşul jerde oturgan jamaattagı mına uşunda kasiyetke kedir jamaat. Kuday Ta'alam oşol biz jaralgandan murda al mustakta baarıbızın taqdırga mına uşul ata bababız tanıgan ata bababız emes Manas atabız baş bolup körbögön jerge gelip oşol jerde Kudaydın sözünü söylüyüş oturabız degen taqdırga jazılgan eken Kudayga min mertebe biz şükür aytışıbız kerek. Анткени адамдар көп адамдар чогулат. Балким ушул эле залга чогулгандар бар, бирок алар башка максатта чогулгандар бар. Бирөө мисалы үчүн туура эмес динге чакырат, бирөө бир бизнес план менен болушу мүмкүн, башка бирөөнүн дагы такыр башка бир нерсе болушу мүмкүн. Бирок биз менен сиздин олтурган максатыбыз урматтуу бир тууганым, бир гана нерсе, канткенде Кудайдын ыраазылыгын табабыз, канткенде бактылуу болобуз деген маселенин тегерегинде гана. Биз эмнеге жаралдык деген сөздү ар бир ойлонуш керек. Her bir adam eğer emni üçün jaraldık, kaydan geldik, jana kayaka barabız degen üç soruunu özünü bir albay turgan bolsa, anda bu adamın ömürü mağızsız. Kedege bir adamlar var, ömür boyu özü üçün oylongon vakit tappaydı. Vakit tappaydı oşol adamlar. Anan karı vatkanda, kolundan iş gelmeye kalganda, söz gelmeye kalganda, kede önü çıkmaya kalgan uçurda gana, ölürdün aslında gana, emni üçün ömür sürdüm eken ya. Деп ойлоно. Таптаган дүйнөсүнүн бардыгы башка бирөөгө калат. Үйүнүн бардыгы башка бирөөгө калат. Эч нерсе өзү менен кетпейт. Бизди кепим менен көмүп койгонуна 4 метр чыт берип койгонго ыраазы болуп кете бере турган болобуз да. Эң жакшы көргөн чындыларыбыз биз менен кетпейт, башка кетпейт. Ошондо ойлонобуз бизчи. Бирок акылдуу адам ошол күнгө чейин ойлонуп алган адам. Мен жүрүп атам, булар деле жүрүп атат, ит деле жүрүп атат, чочко деле жүрүп атат, тоок деле жүрүп атат, мен деле жүрүп атам. Менин ушулардан айырмам барбы, жокпу деген суроо бизде сөзсүз түрдө болуш керек. Эгерде бир адам ушуга бир убакыт таба албаса, анда чындап эле бул адам бактысыз адам. Биз ойлонобуз, иш таппай калса, каяк ишке иштесем. Расулга айтсам айтат, иштебеген жерим калган жок дейт. Кореянын бияка барсаң деле, бияка бул мечит биякта дейт. Тияка барсаң тияк мен айттым. Ушул Кореянын баарын кыдырып чыксам иш таппай кыдырып жүрдүм дейт. Анткени адам пикир кылды. Кантип тиричилик кылам деп. Ушерде тургандардын бардыгында пикир бар болгон үчүн Өлүгү эмес тирүү болгон үчүн ушул жака келип отурасыңар. Бишкекке айылдан, Бишкектен дагы Алматыга, Алматыдан учуп, анан Сеулдан анан бул жака же бияктан Россия менен Владивосток менен бияка келип, пикир менен келип отурасыңар. Анткени ушул 60 жылбы, 70 жыл өмүрүмдө кор болбосом экен. Өзүм жана перзенттериме бирөөнүн колун суратпасам экен, жүзүмүн суусун сактап калсам экен. Урдабастан, арам кылбастан, бирөөнүн акысын жебестен, ошол мен эмне Кудай астындагы пендечилик милдетим аткарам деген пикир менен келип отурат. Демек ушул жака келгендин бардыгы, айрыкча бул залга келгендин бардыгы
Ölü emes türüyor adam. Kebir adamlar var, alar ölük adamlar. Alar ölük. Antken alar oylon gon kudretti emes. Estelik değil ayırmaz var da. Asilerde türüyor var degen söz. Demek kurmattı bir tuğan anın narcan ulanta durgan bolsak. Eğer 70 yıl, 80 yıldık, bolup dur 100 yıldık ömürge uşunçalık fikir kılıp atkan bolsak, anda tüvölükte ömürge söz türde fikir kılışımız gerek. Kayda var ağız. Barganda kanday aval bolot dep. Bardığıız 60-70 yıldık ömür deseyen alıp geleviz. Eğer uşul cilde mınça cil iştese, mınça tıyın top top kalsam, barganda portter alsam, daha bir nesel kılsam, ce pizza fabrikası alsam, ce oğlu busum daha bir nesel alsam, ce bir şunu da cakşınaka daratkana salsam, aytur cakşınaka fikrimi nengeleviz. Baldar dokuzsam, baldarım men kinalganda kinalvasa, degen ümit men nengeleviz. Azır baldarız tiyakta, ayaldarız tiyakta, ce güyöler tiyakta, ce atene tiyakta, ce ayal güyösü biyakta, baldarı tiyakta, uvaktulu kıyınçılık, özü yüzü soru da olsun. Ertең ушун баратта калат. Деп үмүт менен жашайбыз турматты бир тууганым. Эми ошон үчүн андан дагы чоңураак үмүт булардын бардыгы туура, бирок ошолордун башында боло турган үмүт адамдын акыретке барганда, түбөлүк жашоого барганда кандай абалда калам деген суроого жооп таап берүүсү. Аллах Таала бизди бул дүйнөгө жаратты, сыноо үчүн жаратты. Дүйнөгө тамак жеш үчүн, кийим кийиш үчүн келген жерибиз жок. Биз Кудайга сыйынуу үчүн жаралдык бул ааламга. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ Men insaniyatta jana jindi Kudaydın özünü gana ibadat kılığı üçün jarattım. Özümü ibadat kılığı üçün jarattım dep Kudayıma aytat. Demek ibadat kılığı üçün jaraldık biz. Tamak jeş üçün jaralgan jerimiz jok. Uy adamga kızmat kılığı üçün, süt beri üçün, töl beri üçün, eger ögüz bolup kalsa jer aydap beri üçün jaralgan uy. Anın misiyası büttü. Al oşonun üçün jeyt. Emnege jep sana süt beriş üçün. Koydun özünün misiyası var. A bırak senin misiyan, oşulur sen üçün jaralgandan kiyin, sende andan bölök çörök, andan uluğurak, andan biyigirak bir misiya var. Bu Kudaydın kulçuluğun kılıp, Kudayga sığınuu degen söz. Demek biz Kudayga sığınuu üçün jaşaybız. Oşon üçün jeybiz urmattuu bir tuuganım. Jeş birinci maksat emes bizdiki. Kiyim giyiş birinci maksat emes bizdiki. Bolgonu Kuday Taala buyruk bulgan, ısıkta ısıp ketpe, soğukta üşüp ketpe, aviyeliğini cevap çürde buyruk bergen üçün urmattı bir tuğan biz giyineviz. Demek Kudayın jaratılganda maksat bizdiki tamak jeş üçün, giyim giyiş üçün emes urmattı bir tuğanım. Ne gizgi mesele Kudayın özünü sığını üçün jaralgan biz. Oşonun üçün bizge Kuday Taala La ilaha illallah Muhammedur Rasulullah degen kelimeni verdi. O pendelerim, uşu sözdü aytkıla, Uşunun manisini duyungula, düşüngülü, baktılı bolugula dedi. Adamın baktılı boluğusu, adam katarı, ayal katarı, erkek katarı, üybülü katarı, jurt katarı, urmattı bir tuğan, anın dindarlığına baylanadı. Eğer de kimdir biri 100% baktılı bolugusu gelse, anda 100% dindar olsun. Eğer kimdir biri 50% baktılı bolugusu gelse, anda 50% dindar ağa yetişer. Kimde kim özü baktılı bolugunu kağılabasa, anda dinden alıs bolsun. Koreyaga эмеле 3-4 күн болду келгенибизге, Европага мына улан менен кыдырып жүрөбүз, мусулман бир туугандарды көрүп, башкаларды көрүп. Ошол жакка барганда мындай бир асын өлгөндү факт бар экен да. Эмнеге деп айтсаң дейт, адамдар зеригип өлүп алат экен, зеригип. Тамак бар, кийим бар, иш бар, бардыгы бар да, жөн эле зеригет экен да. Анан жашоонун маңызын билип өлүп алат экен урматтуу бир тууганым. Бирок ошол эле учурда карасаң, анын да кыйналып жашаган жерлер бар, бирок алар бактылуу жашайт. Илгери бир бай ооруптур. Анын оорусун кыжаалат оорусу деп айтат экен. Адамдын көңүлү толбойт, кыжаалат болуп, дыхат деп коет жана биздин көчө тилде, дыхат болуп, анан доктурдан доктур чакырса, доктурлардын бардыгы дары таппаптыр. Бирөө женшенин тамырын кайнатып бериптир, бирөө жүгөрүн чачын кайнатып бериптир, ушуларга окшотуп, дагы бирөө бир нерсе кылып бериптир. Эч айыкпаптыр. Акыры бир даанышман бар экен айтыптыр. Сен бактылуулуктун оорусу менен ооруп атасың. Сен эң бактылуу адамдын кийимин бир үстүңө кийсең, ошондо ооруң айыгат дептир. Падышанын жанагы вазирлери айтыптыр. Ой, сразу да ооз бактылууну дептир. Ойлошту падышанын балдарынын баары бактылуу, падышанын аялдары бактылуу, министрлер бактылуу деп бардыгына барып чындап сурасы бактылуусуңбу десе карап туруп жок бактылуу эмесмин дейт экен. Таппаптыр бактылуу, байлардын бардыгына барыптыр, бирөө дагы дарткан мен бактылуумду айта албай калыптыр да.
Ошентип жанагынын аскерлеринин бардыгы дервиш болуп кетиптир, ааламды кыдырып, мен бактылуумун деп озу толуп айткан адамды издеп. Ошентип жүрүп, мөгдүрөп, чарчап таппай калган учурда олтурса эле, бир коктудан алыстан от чыгатканда, мен бактылуумун деп кыйкырып аткан, ушундай бир үндү угушуп, чуркап барышса, бир кембагал дейт. 5-6 баласы бар, аялы бар дейт. Бир чапаны бар этинде башка эмеси жок, бирок бактылуум садагын кетейин деп, силер менин бактымсыңар деп отурат. Караса бүгүнкү тамак жейт, эртеңки тамагы жок. Ал бечара эрте менен иштеп, кеч тамак алып келет, түгөнөт, эрте менен иштейт, бирок саны аман. 6 саны аман. Кудайды тааныйт. Бала чакасы аман, ошону бакыт деп билип, мен бактылуумун деп озу толо кыйкырып аткан экен. Жанагы василер барып айтат, "Сен чындап бактылуусуңбу?" десе, "Мен чындап бактылуумун" дейт экен. Уктайм, жүрөгүмдө кам жок. Жүрөгүмдө кам жок. Шундай турам. Бирөөнү капа кылган эмесмин. Бирөөнүн акысын жеген эмесмин. Бирөө менден коркпойт. Элдин баарына ыраазымын. Элдин баары мага ыраазы. Мен бактылуумун дейт. Ыйманым ордунда. Бүгүнкү азыгым бар. Эртеңки Кудайга аманат. Өткөн өтүп кетти. Эртеңки аманат. А бүгүнкү күн менен жашап аткан биз мусулманбыз. Мен бактылуумун дейт. Жанагы сүйүнүп чапаныңы бер анда. Падышага апарып берейин десе, чапанын берем, бирок берсем жылангач кылам. Ме деп чапанын берип, анан башка бир нерсе алып жамын олтуруп калды дейт. Падышага апарып беришти ошону. Падыша жанагы бактылуум деген чапанын көрүп айтты, а бакыт деген урматтуу бир тууганым тамак ашта, кийим кечекте же башка бир нерсе эмес экен. Бакыт адамдын жүрөгүнүн толук болгонунда, топуктуу болгонунда экен, урматтуу бир тууганым. Көрсө ал ыйман менен боло берет экен. Ыймандан башка бир нерсе менен жүрөк эч убакта толбойт экен, урматтуу бир тууганым. Ыйман деген эмне деген суроого биз ойлонуп, жооп таап, ошону жүрөккө киргизгенге аракет кылуубуз керек. Ыйман деген эмне? Ыйман урматтуу бир тууганым, ла илаха иллаллах Мухаммадур Расулуллах деген келимени түшүнүп, анын акыйкатын билип, ошону жүрөккө киргизип, ушул касиеттүү сөздүн тегерегинде жашоо деген сөз. Эгер Кудай Таалам кайсы бир адамга жакшылык кааласа, бул ага жеңил болот. Эгер Кудай бирөөгө жакшылык каалабаса, анда бул ал адамга оор болот. Ла илаха иллаллах деген сөздүн мааниси Аллахтан башка кудай жок деген сөз. Аллах тааладан башка ибадат кылганга, намаз окуганга, сыйынганга, сураганга, жалынганга, ырыскы сураганга, коркконго ылайыктуу болгон кудай жок. Кудайлар толтура көп. Ар ким каалаганын кудай кылып алат. Бирок чыныгы кудай бул жападан жалгыз Аллах таала. Пайгамбарлар кудай эмес. Аалымдар, молдекелер кудай эмес. Аксакалдар кудай эмес, чочконун башы кудай эмес, уйдун өзү кудай эмес, тоо кудай эмес, мазар кудай эмес, базар да кудай эмес. Кудай жалгыз өзү Аллах Таала кудай. Анткени ошол ибадатка ылайыктуу. Андан башка кудай жок. Ал жалгыз. Ошону алып келген дини менен жашоо кудайды жалгыз деп билүүгө жатат, урматтуу бир тууганым. Эгерде бир адам кудай бар бир деп туруп, бирок анын жиберген дини туура эмес дей турган болсо, кудай бар деген сөз жокко чыгат. Бизде бирлер мен деле мусулман анамын анам, бирок дин андай мындай. Жок, кудайды бар деген, кудайды жалгыз деген адам кудайдын жиберген шарияты эч күмөнсүз толук деген сөз. Туура, мен мусулман катары баарын аткарылып айтышы мүмкүн, бирок диндин өзүндө айып жок. Эгер ошол дин менен толук жашай турган болсоң, толук бактылуу болосуң дегенди жүрөккө алып кирүү деген сөз. Бул дин акыркы дин деген сөз. Кимдир бирөө ла илаха иллаллах десе, бул акыркы дин, башка дин жок, башка дин издештин дагы кереги жок. Анткени диндердин акыркысы ошол ислам дини, мындан кийин башка дин келбейт, урматтуу бир тууганым. Анткени Куранда Кудай Таалам инна дина индаллахи ислам, Кудайдын астындагы акыйкат дин бул ислам, мусулманчылык деди. Экинчиси Мухаммад Расулуллах. Мухаммад деген киши бул Аллахтын бизге жиберген пайгамбары. Ошого күбөлүк келтиребиз. Саллаллаху алейхи ва саллам деп. Анын мааниси менин жашоо тартибимдин бардыгы Мухаммед пайгамбардын тартиби менен кетет, ошону менен болот деген сөз. Мен колдон келишинче Мухаммед пайгамбардын үстүндөн тирилип жашайм. Менин мамилемде аялым менен болгон, менин балдарым менен болгон мамиледе, менин кийген кийимде, тамак жеген жүрүш турушумда, жумушка барганымда, жаратылыш менен болгон мамилемдин бардыгында мен пайгамбар көрсөтүп берген тартип менен жашаймын деген маани, урматтуу бир тууганым. Мухаммад Расулулла ошол пайгамбардын сүннөтү менен жашасам, ошондо толук бактылуу болом деген сөз. Мухаммад Расулулла деген сөз ошону коргойм, ошону колдойм деген сөз. Кимдир бирөө бузуп алса, жок андай эмес, чындыгы мындай деп айта алам мен деген маани, урматтуу бир тууганым.
Эмне үчүн биз Мухаммед пайгамбарды өзүбүзгө үлгү катары карманышыбыз керек? Эмне үчүн биз Мухаммед пайгамбарды ээрчишибиз керек? Биринчиси, лианна хаятаху хия хаяту акмалин нас. Анткени пайгамбарыбыз алейхиссаламдын жашоосу бул эң толук адамдын жашоосу. Анын жуунганы, анын кийингени, анын сүйлөгөнү, кайнатасы менен болгон мамилеси, достору менен болгон мамилеси, күйөө балдары менен болгон мамилеси, аялдары менен болгон мамилеси, коноктору менен болгон мамилеси, муктаждар менен болгон мамилеси, аялдары менен болгон мамилеси, акыл эси аздар менен болгон мамилеси, биз бардыгын билебиз биз. Эгер адамды толук таанып билсең, ошондо бардык чатан ээрчип турган болсо, ошол чыныгы үлгү деген сөз. Биздин калгандарыбыз бир тарттан үлгү болушу мүмкүн бизге, бирок башка тарттан үлгү боло албайт да. Ошон үчүн кимдеги Мухаммед пайгамбарды ээрчигенде толук ээрчийт. Кийингенде ээрчийт, отурганда ээрчийт, турганда ээрчийт. Жашоосунун бардык тармагында Мухаммед пайгамбарыбыз ээрчигенге ылайык. Анткени Мухаммед пайгамбардын жашоосунун бардык булуң бурчугу айтылган мына ушундай бир дагы адам жок дүйнөдө. Өлүп кеткендер эмес, тирүүлөрдөн азыр жанында отурган досуңу толук билбейсиң. Мухаммед пайгамбар Чин аламга көчкөн убакта сакалында канча ак талы бар экен айтылган. Азыр эң телевизордон көп чыккан интернеттен мен жана мага окшогон эки чоо бар да. Менин сакалымда канча ак бар экендиги силер эмес, мен өзүм билбейм. А бирок Мухаммед пайгамбарыбызда өлүп баратканда сакалында канча ак тал бар экендиги белгилүү. Мухаммед пайгамбарыбыз өлүп баратканда эмне мүлк калган, эчтеке мүлк калган эмес. Болгону сопкусу калган, жанагындай чопкут деп коет, согушка кие турган. Бирок ошол дагы бир жөөттүн магазининде жанагындай залогто калган экен, карыз алган экен. Айшенебиз, Фатименебиз келди да, атамын мүлкүн бергиле деген Аббакыр айтты, пайгамбарлар алтын күмүш мурас калтырбайт деди. Пайгамбарлар илим мурас калтырат. Кимде ким илимден үлүшүн алган болсо, пайгамбардын мурасынан өзүнүн үлүшүн алыптыр деди. Мухаммед пайгамбар алейхиссаламдын түнкү жашоосу дагы бизден сыртта калган эмес. Пайгамбарыбыз алейхиссалам айтат, Айшенебиз айтат, бир күн уктап атып дейт, минтип-минтип кармаласам пайгамбарыбыз жок дейт. Кызганыштын оту келип кетти, кетип калды го менин күнүмдү деп издеп чыксам дейт. Пайгамбарыбыз алейхиссалам үйүнүн жанындагы Бакый деген Мадинадагы кабырстанга барып, ошол жерде ыйлап дуа кылып аткан экен деди. Бир күн уктап атат элем бутумду созуп дейт. Пайгамбарыбыз намаз окуганда сажда кыла турган жерге бутум барып калган экен дейт. Анткени үй тар эле. Үй кенен эмес эле. Бир адам намаз окуса, бир адам бурчукка отуруп туруш керек. Узана уктай турган болсо, анда бутту жыйсаң сажда кылат эле. Анан келип колу менен бутум менен колума колу менен бутума тийгизгенде бутум тартып алат элем, сажда кылат эле, кайра башын көтөргөндө бутум сунуп мен уктайт элем дейт. Ушунчалык деңгээлде. Пайгамбарыбыз алейхиссалам топчусун тигет эле, өзүнүн аялына жардам берет эле дейт. Пайгамбар көз сактайт эле. Кечээ мына кайсы шаарда болуп атын утуп калдым мен. Каңырында болдук да. Ошол жерде эжей карындаштардан түштү. Бизде магазинге барсак же мотелге барсак, башкага барсак, биздин кыргыздарыбыз турат дагы, бизди көрүнгөнчө анан көрүнбөй калганга чейин ушинтип тиктеп көздөрү менен эмне ой кылат билбейбиз, ушинтишет дейт. Мына анчамынчы өзбек туугандар турат, өзбек жигиттер турса, өзбек кыздар келсе, алар бир четке жылышат дагы, ошого орун берет дейт. Өлүп кетейин дедим. Кире турган жери калбай калды, урматтуу бир тууганым. Бул өтө намыс нерсе. Эгерде тамак ашканада жеп атышкан болсо келсек дейт, орун бошотпойт дейт, кире албайсың дейт да. Баары карап турат ушинтип дейт да. Ал сенин карындашың, ал сенин бир тууганың. Ошого аял заты келсе жыл мындайраак. Кирип алып кетсин көз салбага. Аравияда 10 жыл жашадык. Банкта өшүрүптө 20 эркек турса, бир аял келсе анын жашын сура бардыгы карабайт дагы, умми дейт. 20 жаштагы кыз келсе дагы энеке деп кайрылышат. Чоң кыз дебейт. Энеке өт дейт, анткени ал келечектеги энеке деген сөз. Энеке өт дейт, барып без өчүрт алып кайра кетет, урматтуу бир тууганым. Кечээ бир эжеке айтты, ушундай айтың эркектерге деди. Бул силерге эмес, бардык жер эркектерге ушундай. Биз эгер өзүбүздү урматтабасак, биздин балдар төрөп берген аялдарды урматтабасак, анда өз урмат көрбөйбүз да. Канча эркек турса, аял киши келсе жылышыбыз керек,
кезек бер, ал тамагын алып кайра кетсин. Кээ бир жерге барсак айтат, мен күйөөгө тийдим элем, 3 ай жашап талак бербей качып жүрөт дейт. Эч ким айта албайт. Ошого молдоки аксакалдар чогулуп алып туруп, ошолор ортого алып туруп тарбиялап коюш керек. Керек бир көчкө эки жол тебиш керек. Айтпай туруп милицияга. Болсо мен камап коюп турбай, эме кылсаң. Анткени өзүбүз антпесе урматтуу бир тууган, анда биз кор болуп жүрө беребиз да. Кайсы элде жүдөй көрсөңүз айыпты, аялды деген. Ошол элдин уулуна кой айыпты. Аялдардын жүдөгөнү бул эркектерге болгон айып урматтуу бир тууган. Ошон үчүн келгиле, биз тааныбыз, тааныбайбыз, мусулман аязаты келет абы, аны урматташыбыз керекпиз. Өзбекпи, кыргызбы, тажикпи, татар айырмасы жок. Ал эмес, мусулман эместер келсе да аял заты болсо, аял болгону үчүн аны урматташыбыз керек. Туура эмес, алардын да туура эмес кылган башкасы болушу мүмкүн. Бирок биз мойнубузга жүктөлгөн милдетти кара беришибиз керек. Пайгамбарыбыздын жашоосу толук жашоо болгон. Ал кишинин жашоосу инсанга тиешелүү толуктук менен болгон. Анткени пайгамбарыбыз алейхиссалам өздөрүнүн кыздары менен болгон мамилеси бизге белгилүү. Айшенеке, Фатименекебиз келгенде пайгамбарым ордунан туруп, ордун бошотуп берет эле. Пайгамбарыбыз алейхиссалам аялдар менен болгон мамилеси белгилүү. Хадиченеби өтүп кеткенден кийин дагы курмандык чалганда өтүп кеткен аялы Хадичанын курбуларына эт жеткирет эле. Пайгамбарыбыз алейхиссалам урматтуу бир тууганым жаш балдар менен кандай мамиле кылганы белгилүү. Бир күнү бир бала чимчик тутуп алып, путунан жип менен байлап алыптыр. Анан учуруп карнап ойноп жүрүп, анан бир күн чимчик учуп кетиптир. Жатасы учуру бергенби? Эми болду, эми бир күн ойнодуң деп. Эртеси бала настилен жер чукулап отурат дейт. Келип, "Эй, чимчиктин атасы, кана чимчигиң?" деп эркелетти дейт. Ошого көңүл бөлдү. Учуп кетти биринеке десе, анын көңүлүн алды дейт. Пайгамбарыбыз алейхиссалам урматтуу бир тууганым бир күн олтурса, жок бир күн басып кетип алса бир кемпир келди. Акыл эски кичине кетип калган, кылча тайып калган дейт. Келип пайгамбардын жеңинен тартып бир жака жылдырды эле. Пайгамбар жеңинен тартылып келди дейт. Ал кемпир, эми кемпир экен да. Анан бурчка тартып барып туруп, анан кийин бир ишин сурады дейт кемпир. Пайгамбар ошого жооп берди. Колунан жетелеп нары басты эле пайгамбар кошулуп басты. Барып анын муктаждыгына жооп берди. Пайгамбар алейхиссалам өзүнүн кызматчыларына да жумшак адам эле. Азирет Анас айтат, мен дейт 10 жыл кызмат кылдым, бир жолу кылбай койгон нерсеме эмнеге кылбай койдуң деп, же бир жолу ката кылып койгон нерсеме эмнеге ката кылдың деп айткан уккан жокмун дейт. Өмүрүмдө Мухаммед пайгамбардан өткөн жакшы адамды көргөн жокмун дейт. Мухаммед пайгамбарыбыз алды саттыга бекем эле. Күндөрдүн бир күнүндө бир адам менен соода кылып, анан ал адам айтты да, акчасын толук бере албай калып, анан алып келип берем деди дейт. Анан деген убактысында пайгамбарыбыз келип 3 күн күттү дейт. Анан жанагы келем деген унутуп калып 3 күн жүрүп калып, 3 күн өтүп кетип алсаң пайгамбарды көрүп, "Өө, таксын бери караң, бери караң. Мени кыйнаба, кутултуп койбойсуңбу мени? Мен жанагы убада берип келем деген жерге келдим, 3 күндөн бери турам ушул жерде" деп айтты дейт. Пайгамбар убада берсе, ошол жерге турат эле урматтуу бир тууганым, пайгамбарыбыз келет эле. Көрдүңүзбү? Убада берген мамилесинде пайгамбар ушундай эле. Пайгамбарыбыз алейхиссалам урматтуу бир тууганым, эгерде үйдө тамак келгенде ошол тамак жагымдуу болгон болсо, аны жакшы көрүп жейт эле. Бирок бир аз туз ачуу болуп калса, жакшы болбой калса, аны жамандабайт эле. Болгону бүгүн аппетитим жок, иштейим жок деп аны жебейт эле. Бирок тамак андай экен, мындай экен деп аны жаман кылбайт эле. Пайгамбарыбыз алейхиссалам адамдардын көңүлүнө карайт эле. Пайгамбар алейхиссалам айтты: "Эгерде эки адам жанаша отурган болсо, келип экөөнүн ортосуна отуруп алба" деди. Балким экөөнүн мамиле сүйлөшүп аткан нерсеси мүмкүн. Пайгамбар алейхиссалам айтты: "Эгерде үчөөң отурган болсоң, экөөң бөлүнүп алып күчү-бүчү-бүчү деп күбүрөп сүйлөшпө, үчүнчүнүн көңүлү ооруп калышы мүмкүн" деди. Пайгамбар алейхиссалам айтты: "Башка бирөөнү кашың менен, мурдуң менен, тилиң менен, колуң менен, чыпалагың менен же башың менен шылындап маскаралап күлбө" деди. Пайгамбар ушуну айтты бизге урматтуу бир тууганым. Пайгамбар алейхиссалам айтты: "Чеснок, пияз жесең эл чогулган жакка келбе" деди. Аялыңа, аялың сага жасанганды кандай каалагандай эле, аялың дагы сен дагы жасаганга ошондой каалайт, сен дагы жасанып жүр аялыңа" деп ошону айтты пайгамбар алейхиссалам. Пайгамбар алейхиссалам согончоңарды, чыканактарыңарды, тырмактарыңарды тазалап жүргүлө деп айтты урматтуу бир тууганым. Пайгамбар алейхиссалам айтты: "Күн шааматан байнан нас", адамдардын ортосунда, арасында жүргөндө шам сыяктуу ажыралып тургула" деди.
Сырттан келетін тоқтып, үсті башыңар тазалап, жақшы киімдеріңер киіп киргіле, айылға киргенде силер шам сияқты болып көрінгіле деді. Эч качан жаман авалда, кир деген авалда көрінбөгіле деді. Ошон үчүн Пайгамбар алейхиссалам бизге үлгү, эгер ким деген мушул кишини жашоосунун бардык жеринде үлгү катары карманса, эч убакта бул адам урматтуу бир тууганым эмне бактысыз болбойт. Экинчиси, Пайгамбарыбыз алейхиссаламды эрчи урматтуу бир тууганым. Бул деген сөз урматтуу бир туугандар, бул Кудайдын буйругуна баш ийүү деген сөз. Анткени Кудайдын өзү Мухаммед пайгамбарды ээрчигиле деп бизге буйрук берет. Кудай Таалам айтат Куран-ы Каримде: "Лакад кана лакум фи расулиллахи усватун хасанатун лиман кана яржуллаха вал яумал ахира ва закараллаха касира". Ахзаб сүрөсүндө. Аллах Таалага, Аллах Тааладан, Кудайдан жакшылык үмүт эткен адам дейт. Азыр отургандардын бардыгы жакшылык үмүт этебиз да. Бурун ушундай эмеспи? Жакшылык үмүт этебиз. Эпте алма нерсе кетип калсам экен, ооруп экен, аварияга туш келип калып алсам экен, тамак чочконукун жеп алып алсам экен, бушташып кетпесем экен, жумуш табылып калса экен, эртең бир жагы кетип атканда жаңгырда жумуш көп болбой калат, эми жумуш болуп калса экен, ушу жакшы деп алган болсом, кызым контрактын төлөп бүтүп коет элем, үйүм ремонт кылып койгон болот элем, каап апам уялып берем дедим элем деген үмүт бар да. Кимде ким Аллах Тааладан үмүт кылып дейт. Жана кыяматтан үмүт кылса, кыяматка барганда шерменде болуп алсам экен, тозокко түшүп калып алсам экен, бүт туугандардын арасында көчөдө жылаңач калып алсам экен деген кыяматтан үмүтү бар. Кудайдан үмүтү бар болуп, Кудайды көп зикир кылып, о Кудай, о Кудай, о Кудай деп эстеген адамдар үчүн пайгамбарда үлгү бар дейт. Үмүт кылсаң Кудайдан, анда пайгамбарды үлгү кыл. Эгер пайгамбарды үлгү кылсаң, Кудайга болгон үмүтүң акталат сеники. Эгер сен акыреттен үмүт кылсаң, анда Мухаммед пайгамбарды өзүңө үлгү кыл. Ошону ээрчи. Ал кантип сүйлөсө сүйлө, ал кантип басса бас, ал кантип уктаса укта. Ал кантип уктайт эле? Ал оң жамбаш менен уктайт эле. Доктурлар айтышат, эгерде бир адам оң жамбаш менен уктаса, жүрөгү эс алат дейт. Мен апам раматылык өтүп кетти, жүрөгү катуу ооруйт эле, кээде приступ боло берет эле. Анан мен сурайм да: "Апа, кантип уктасаңыз жакшы?" деп айтат. "Сол жак менен уктасам, же кап чалкама жатып уктасам, өлүп калса да кысыла берем. Только оң жамбаш менен уктай алам" дейт болчу да. Анткени оң жамбашты жүрөк эс алат урматтуу. Апам дайым оң жамбаш жатып өттү. Анткени жүрөк эс алат эле да. Пайгамбарыбыз алейхиссалам осуятынын ар биринде биз үчүн биз билген жана билбеген көптөгөн пайдалары бар урматтуу бир тууганым. Аллахты көп эстеп, акыреттен үмүт кылып, Кудайдан үмүт кылгандар үчүн Мухаммед пайгамбарда эң жакшы үлгү бар дейт. Анда башка бирөөнү эрч үлгү кыла турган болсоң, толук бактылуу болбойсуң, үмүтүң акталбайт деген маани келип чыгат. فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ أَنْ تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ أَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ. Аллах Тааланын элчиси Мухаммед пайгамбардын жүргөн жолуна каршы чыкпагыла дейт. Жашооңордо, сүйлөгөн сөзүңөрдө, кийген кийимиңерде, кылган эткениңерде Мухаммед пайгамбардын сүннөтүнө каршы чыкпагыла, ошол жолдо жүргүлө. Эгер жүрбөй турган болсоңор, силерге фитна келет дейт. Фитна деген бале деген сөз. Баленин түрү көп. Ден соолукта бале, акыл эсте бале, ырыскыда бале, сыноо келет урматтуу бир тууганым. Эгерде кимдир бирөө жашоосунда пайгамбардын жолунан башкага түшүп кеткен болсо, анда өмүр бою кыйнала турган проблема, фитна, бале ага сөзсүз түрдө келет. Бардык ойдогудай болуп атат, бирок ден соолук жакшы болбой калган. Бардык ойдогудай болуп атат, ата энең жакшы болбой калган. Бардык ойдогудай сонун иштеп барып атасың, бирок жиберген акчаңы ата энең бокс үйдүк кылып жок кылып, сен барганда анда турсам айда жок, айда жылан жеп коет, күндө турсам күндө жок, күндө жылан жеп коет деп жана тоо кыйкыргандай болуп, эчтекең жок барып тур, кореядагы 10 жылың кумга сапырылгандай болуп кетет. Үй салып койду деп айтсаң, салып атам, салып атам дейт, барсаң үй эмес, аткана жок калат, ан жеп койгон. Бир күн Сулайман атага, бир күн Абшыр атага, бир күн Ысык көлгө, бир күн Чолпон атага, бир күн Сары Челекке апаң аялдар менен чогулуп айтташып, атаң эркектер менен чогулуп, дагы бирөө менен чогулуп аны жеп койгон болот. Эмне үчүн? Анткени пайгамбардын аманат деп аткарбай койгондугу үчүн урматтуу бир тууганым.
av yusibahum azabun alim je açu azap kelet deydi. Ошон үчүн урматтуу бир туугандар, жашообузда канткенде Мухаммед пайгамбар алып келген сүннөткө толук жашайм деген суроону коюшубуз керек. Эрте менен турдуңбу? Мухаммед пайгамбар кантип айткан? Турганда бир нерсени кармагандан мурда эки колду жууш керек. Урматтуу бир тууганым. Анан багымдатты жашоо башталыш керек. Пайгамбар алейхиссалам айтат: "Кимде ким эрте менен эрте туруп" дейт. Анан жакшылап дааратын алып туруп, багымдатты өз убагында окуса дейт. Шайтан кечинде жанагыдай бууп койгон нерсесинен сактанат. Тагыраак айтканда анын кулагына заара кылып коет дейт да. Кечке жалкоо болуп, кечки иш оңунан чыкпай, жолу болбой жүргөндөгүсү эрте мененки турганы, дараталганы жанагы багымдат окуганы менен кетиш керек ошол нерсе. Эгерде бирөө багымдатын окуса, дааратын алса, эрте менен эрте туруп бисмилласын айтып туруп, мына ошол адам кечке чейин жолу оң болот деген сөз. Болбосо кыйналып, кыйналып, сүйдөлүп, сүйдөлүп, жанагы кечке арак ичип алып, эрте менен кечке башым ооруйт деген каристердей болуп, анан кыйналып басып жүрө бересин деген маани. Андан кийинки маселе. Бул маселе, демек пайгамбарды ээрчү бизге туура үлгү болгондон сырткары пайгамбар Кудайдын буйругун аткарган болуп эсептелебиз да. Үчүнчүсү ли исматиллахи лаху Кудай таалам пайгамбар сактаган. Биздин бардык адамдар адашып калыш толук түрдө мүмкүн. Мен деле ушундай. Менден муфти элем бир убакта. Анан кетип калган миң мертебе шүгүр, альхамдулилла иштебей калганыма. Парламентке барсам депутаттар эми кызык эл болот. Депутаттар бир кызык эл да. Бирөө айтат: "Сиз муфтиятта коррупцияны толук жоготом" деп айта аласызбы дейт. Мен айта албайм дедим. Десем, көздөр төрт болуп кетти. Мен айта албайм, мен аракет кылам. Аракет кылам. Аракет кылам жоготконго, бирок толук жоготомду айта албайм да. Бул канча жылдык система, урматтуу бир тууганым. Аны бир күндө аткарыш кыйын. Анткени мен пендемин, мен урдап деле коюшум мүмкүн да. Мен суу ичип атамбы? Демек мен жеп коюшум мүмкүн да. Маккада окуп келдим. Бир жыл, эки жыл фатвада иштегенден кийин өзүм эрте менен Кудай Кудай урсун деп касам ичем керек болсо. Валлай деп касам ичем. Мен ошол күнү муфти болушум оюма келген эмес да, билбейт болчумун мен. Балким 10 жылдан кийин деген ой болушу мүмкүн эле, балким болуп калышы мүмкүн деп. Бирок ошол күн жок болчу да. Атам келди базар коргондон. Анан кечинде үйдө конок болду, Атамбаевдин кошунасы эле Марашанда. Анан эрте менен узатмын Чолпон атага. Эс алганы келген экен, кетти. Анан чогулушка келип, анан чогулушта мени муфти шайлап коюшту. Бутумда байпак жок, носки жок, тапичка эле кийип алгам. Мен муфти болуп шайланганда башында оролгон селде дервиштердикинде, бутунда байпагым жок шайлангам. Шайлангам, даяр кетчек адам туфли менен келет, байпак кийип, кычырап келет. Арабча көйнөк кийип алгам мен анда, Арабиядан келгенмин да. Жанагы дервиш салла. Башымда, бутумда байпагым жок, мен муфти болгом. Анан атам чалат кечке аман. Эй, айтып койсоң өлүп кала белем. Эмнени айтып коем десем, муфти болом десең ошол жерде калып, анан эртеси келет элем, кичине мындай бир куттук айтып андай мындай. Мен телевизордон көрүп атам. Мен айттым, мен өзүм дагы ошо сиз менен тең эле билдим мен дедим. Десем атам кыйнакап болуп жүрүп кийин түшүндү. Анан муфти болгондон кийин ар кандай белектер келип баштайт экен. Хадия келет экен, белек келет экен, молдеке деп бияка салып аткан. Эми жөн салса бир жөн. Бирок муфти болуп калганда муфти болгон үчүн салса бул деген паракорлук болот. Анан корктум. Корктум. Анан кабинетиме камера койдуруп алдым. Мине үчүн өзүм өзүм карап отурайын деп. А камераны башка бирөө каратып койдум. Сен мени карап отур. Дагы бир нерсени жеп коюп мен мындай бир пандамын да өзүмө тартып ала албай алып коюшум мүмкүн депчи. Анан деп анан муфтияттын бардыгына ушундай камера коюсун десе, муфтияттагы кээ бир адамдар каршы чыгып камера койдуртпай койду. Азырга чейин түшүнбөйм да, эмне үчүн кабинеттерине ошо камера койдурбай койгондугуна. Анан бир эле өзүм коюп алдым кабинетиме. Бул жактан кылып. Анан койдургандан кийин бир жумадан кийин бир райондун имамы дагы эки үчөө анан кийин күрүч мүрүч балсал жаңгак кылып анан $1000 көтөрүп келишиптир. Дамыла ушуну жеп коюң, ачып коюң, аларды ал макул эми жаңгак мага газиле нерсе деп десем анан ушул акча бер. Асан сана де $1000 экен. Канча десе $1000 дейт. Мен айттым эмне десем, эми ачылык башталып калды, биздин районго көбүрөөк квота берип башка бир нерсе кылсаңыз деди. Тоштан миңби же тоштан миң деди. А деп айттым, мына үч камера силер жазып алды бардыгын дедим.
Şu yok boğandı özüm bilmeyi de, belki ben alıvalat edelim sizlerden. Bırak, elhamdülillah kamera var iken, imanımız hazır iken, bu olsa, imanımız olsa kameranın ne gerek var, değil mi? İman hazır iken, tuğandır, kameraya düşüp kaldı gemi dedim. Bu kameranın açıkçıda gemi demez, oturgan bir öde al, neyim istedim? Al ukbaysız, orası bol kalan bir öde dedim. Desem, beni karet, beni alardı karet, taza bozdurup, ana kayra akçasını alıp, kalgından tuştadı belki bere turgan beleklerden, alardı alıp ceyi veresin, içindeki bol oturgan derse, bol dolu bere verdi birbirine. Anan geç işte. Ketkenden giyin, şunçalık suyundum, şükür aittim, kudayım saktap kaldın dedim. Biz saktanışımız kıyın, o şunun için moldoğun aytkanın kıl, kılganın kılva deydi. Molda bir nekanı kılıp koysa, molda kılıptır, bul dinin deyip dindi tükürve. Molda pende, insan. Molda insan, adaşıp kalışı mümkün. Molda bir gün piyuva çıvalışı mümkün. Molda adaş bir ön övü alışı mümkün bir kızdı varıp. Ki siyo miyo degen bir ön, misal üçün. Cem, molda ançamı çeperdeki nurdap cep koyuşu mümkün. Bırak sen bil, al molda sen siyaklı insan. Moldo'nun kılganın kılva sen aytkanın kıl ever. Oşundan çıkkan da, bir gana peygamberimizin aytkan da kılgan da kılınat da. Aa, ankeni peygamberiz aleykissalam, Kuday tala tarafına saktalıngan. Oşun için peygamberin aytkanın dağı, kılganın dağı toluk kıl ever zormattı bir tuğandan. Çünkü oşun için peygamber deyirçiyiz. Eğer de menece, damılanca başka bir ön erçi durgan bolsan or, anda barıgan boydan tuğra, jardan tüşüp getişin yer mümkün. Анткен тозоктун төрүнө кеп апарып койду. Орустарда сөз бар го. Кудайга жакын болом десең, чиркөөдөн алысыраак жүр деген. Кеде ушундай болуп калды. Кудайга жакыныраак болом десең, мечиттен алысыраак жүр деген дагы болуп калышы мүмкүн да. А бирок айткан сөзүндө анда айып жок, аткара бериш керек. Эмне үчүн пайгамбар дертиш керек? Анткен пайгамбар алейхиссалам бул сакталган инсан. Ал күнө кылган кудайым жол бербейт. Бир күнү пайгамбарыбыз алейхиссалам урматтуу бир тууганым, анда пайгамбар боло элегиле тойго баргысы келди. Вечерге бар бир кара жоргодон алсам деп, эми кара жорго бар билбейм, эмне бар экенин билбейм, ушундай бир нерсени. Койго айтарчы эле, анан шеригине айтып, таксырын карап туруп, мен барып бир тойго барып келейин деп, тойго жөнөдү. Жолдо кетип атып, айылга жетейин дегенде музыка чыгып туруп, чарчап уктап калды пайгамбарыбыз алейхиссалам. Ойгонсо күн ысып, ушундай чакчайып тийип аткан экен, күндүн ысыгынан ойгонуп кетти. Кап вечер өлдү деп, анан кайра келди дейт. Ошентип отуруп, дагы бир жолу айтат да, дагы бир тойго баргым келди дейт. Дагы кошунама тайындап туруп, анан тойго кетип атып, анан жетейин деген чарчап калып, отурайын уктап калыппын, дагы күндүн ысыгы тийип ойгот дейт. Экинчи тойго баргыс болдум дейт. А, Кудайым сактаган экен аны ошентип. Кудайым ошентип сактаган урматтуу бир тууганым. Кудайым сактапты деген. Ошон үчүн аны элчи, анткени анын сүйлөгөн сөзүндө, кылган эткенинде, жүргөн турган сүннөтүндө ашыпка жок, ката жок. Мына Кореяда отурасыңар баарыңар. Же өзүн өзү өлтүрүп алган падыша, же камалган падыша иштеп атканда баардык кой аппак койчу да мисалы үчүн. Мына бизди да ошентип камап атышат, башка кылып атышат. Баардык кой деп аткан аркасынан жамандап атышат мисалы үчүн. Ар бир адам кемчилиги бар да. Ошого адамды көмүр тутпаш керек, балким пайгамбарды көмүр тутуш керек, аны толук ээрчиш керек деген мааниси мына ошондо турат. Андан кийин ва фи хаятихи аль-ибару. Пайгамбарыбыз алейхиссалам жашоосунда ибрат бар. Ар бир таштаган кадамы, ар бир кылган иши, ар бир сүйлөгөн сөзүндө икматтуулук бар, анда сыр бар, анда акыр эстөөлүк бар. Жөн эле бет келди баса бербейт. Пайгамбарыбыз алейхиссалам бир иш кыла турган болсо, ошол иштин бүтө турган эки жолу болсо, ошонун жеңилирегин тандайт эле. Пайгамбарыбыз алейхиссалам урматтуу бир туугандар, кийим кийгенде табылганды кийип албайт эле. Табылганын кийет эле, бирок ошол кийимдердин түстөрү бири бирине шайкеш келген этикет деп айтылгандай ошолордун жарашылыктуулугун каалайт эле. Пайгамбар алейхиссалам айтты, кимдегинин чачы бар болсо чачын урматтасын, оң жака тарасын деди. Пайгамбар алейхиссалам айтты, тырмактарыңарды 40 күндөн ашык өстүрүп жүрбөгүлө деди. Пайгамбар алейхиссалам урматтуу бир туугандар өзүнүн осуяттарын уга турган болсо, көрө турган болсо, урматтуу бир туугандар, анда ал кишини биз жакшы көрүп сүйүп калган болот элек. Илгери бирөө келип айтты дейт. О алым, айтыңызчы. Менин түшүмө пайгамбарым кирбейт деди. Кантип пайгамбарым көрөм деди. Дегенде алым айтты, сен баргын дагы базардан 2 кило балык сатып ал деди. Ошол балыкка бир пачка тузду аралаштырып туздап, анан жакшылап кып кызыл кыл кууруп туруп, ошону сөөк пөөк башташы менен жакшылап же дагы, андан кийин эки рекет окуп ысык укта деди.
Түшүн пайгамбар кирет деди. Жана ошентип балыкты кууруп, сонун кылып кытыратып, эч нерсени калтырбай жеп, майында кол менен жалап жеп, нан калып үстүнүп жеп, кушагын тойгузуп, уктап түшү менен дарыя, суу, ысык көл, соң көл, дагы деген көлдөр бар. Оно японский море, булактар, ушулар кирип чыгыпты. Чаңкап тамак кургап калайын деп эрте менен турса, эч пайгамбар түш көрбөй, только суу түш көрүп чыгыптыр да. Сууга агып аткан, сууга чөгүп аткан, сууга түшүп аткан, суудан шаркыратма болуп аткан, дагы бир нерсе болуп аткан, суунун үнү, суулар ичим келип кетти, сууну айтып атат. Суу десең ичим келе берет экен да. Анан алымга келип айтыптыр. Алым, алым, сөзүңүз кичине ката чыгып калды окшойт сиздики. Эмне болду? Сиз пайгамбар түш көрөт дедиңиз эле. Мен только суу көрүп чыктым. Же пайгамбарыбыз суунун кебетесинде киреби деди. Жок деди. Ачка тооктун түшүнө таруу кирет деген кеп бар деди. Сен суусадың эле сага суу кирди. Сен пайгамбарга суусаган жериң жок. Эгерде пайгамбарга махабат болуп, пайгамбарга суусай турган болсоң, анда пайгамбар сенин түшүңө кирет эле деди. Биз Алла Пугачеванын, же Майкл Джексондун, же жанагы эме жанагы герой Супермендин Супермендин мухлистеринчелик боло албай атабыз. Аларга Супермен кирет түшүнө. Аларга Майкл Джексон кирип, ошентип жашайт. Ошондо кара шляпа киет. Анткени булардын жүрөгүндө ого махабат бар да, а бизде махабат жок болуп калат. Пайгамбарыбыздын кылган аракетинин бардыгы урматтуу бир тууганым, болсо 5 болбосо 15 эмес эле. Ар бир кылган кадамда, сүйлөгөн сөзүндө хикмат бар эле. Күндөрдүн бир күнүндө пайгамбарыбыз алейхиссаламдын жанында жүргөн кошуна болгон, чамча кызмат кылып жүргөн бир жөөттүн баласы ооруп калды. Еврейдин баласы ооруп калды, мусулман эмес эле. Кирип чыгып ойноп иш кылган чамча ошо анасы менен чогуу жүрөт эле. Анан сураса ооруп калды деди, пайгамбарыбыз барып зыяратына барды. Барып ал абалын сурап, балам жаксымы, ден соолуктарың жакшыбы деп айтты. Өлүшүн билип калды баланы оорупчу. Иманга кел деди. Аслим. Келме келтир деп айтты. Дегенде бала мусулман эмес, жөөт, атасы жөөт. Атасын карады, атасын караганда атасы Мухаммед пайгамбарды билет деп айтты. Ати Абул Касими. Абул Касим Мухаммед пайгамбарга ээрчи айткан аткар деди. Дегенде бала ашхаду алла илаха илляллах ва ашхаду анна Мухаммадан абдуху ва расулу. Аллахтан башка кудай жок. Ибадаттын бардыгы жалгыз кудайга гана татыктуу деп күбөлүк беремин жана Мухаммед пайгамбар акыркы пайгамбар деп күбөлүк беремин деп бала айтып ана мусулман болуп өтүп кетти. Пайгамбарыбыз сүйүнүп чыкты. Ал өлгөндө күйүнүш керек эле, бирок ал түбөлүк бакытка киргендиги үчүн пайгамбар сүйүнүп чыкты. Эмне үчүн? Анткени пайгамбарыбыздын жамандык кылбаганын билет эле. Пайгамбардын чыныгы пайгамбар экенин билет эле урматтуу бир тууганым. Пайгамбар ката кетирбегенин билет эле, аны жөөттөр дагы билет эле урматтуу бир тууганым. Пайгамбарыбыз алейхиссалам адамдарды динге чакырды. Адамдар айтышты, Мухаммед пайгамбар жалганчы деди. Бул аферист деди. Бирок бир жака кетип атышканында алтын акчылар, күмүштөрү болсо, ап келип Мухаммед пайгамбарга бекиттиришет эле. Аялына бекитпейт эле. Бир тууган абасына бербейт эле. Мухаммад, ушул алтынды сактап турчу биз келгенче. Үйдө катын бир нерсе кылып бербесин. Же акем бир нерсе, же балдар бир нерсе кылып бербесин деп Мухаммед пайгамбарга беришет эле. Мухаммед пайгамбар пайгамбар болгонго чейин Мухаммед аль-Амин, аманатка беке Мухаммад деген наамы бар эле. Мухаммед пайгамбар келип туруп, урматтуу бир туугандар, туугандарым, ушул тараптан душман келатат деп айтсам, ишенесиңерби дегенде, кантип ишенбейбиз? Сен аминсин, сен атаң амин, чоң атаң амин, силердин урууңардан жалган чыккан эмес, сага ишенебиз, чын эле душман келатып турубу деп айтышат эле. Ошондо пайгамбар айтты, анда ишенг эле мен пайгамбарымын дегенде, сен жалганчысың деди. Шинтип айтыс адамдар. Мухаммед пайгамбар алейхиссалам убагында Кааба, азыркы турган Кааба бузулуп, оңдой турган болушту. Оңдой турган болуп, анда Мухаммед пайгамбар боло элек, пайгамбар болушуна 5 жыл бар эле, пайгамбар 35'те эле. Анан Каабаны куруп бүтүп, бурчунда кара ташты кое турган болгондо, кара таш капкараны кое турган болгондо талашып калышты. Мен коем, сен коем, мен коем, сен коем. Жана бизде жылкы сойгондо уча тартат го. Азыр биз кече кайсы шаарда болду кече? Канын. Канын деген шаар. Канын, а? Ошол жерде эме жакшылык байкебү? Жылкы союпту, уча тартты.
Ana men kötürüp alıp geldim sizlerge osu ilgili dep. Azı ketip atpar osu ilgili dep. Makul bu yakta alıp geldiñerbi? Ha, kesip çıkıp atkanda uçadan osu deyip batagılıp ketkiler makul bu. Uça osu ilgili iş kerek ta. Uçanı oşentip bürüge tartat. Siz de gelette okup jılkı soydum elem. Uçan sakta oturup tarttı lan men dağı salt kılıp anan osu tigizemde ayak osu tigizip kalgan sizlerge kötürüp geldim. Kurcu ol gelmedim emi. Antkenin çoğun ağlımdar gelgen dalardıkı sözü menen toyguzsa bizim söz toyguz albayız da şoga. Jetpey kalgan jen uçan menen toyguz al dep kötürüp geldik. Al-muhim, Karataş'ta koy oturgan, kim koy oturdu? Barık, ben koyayım, ben koyayım, ben koyayım, ben koyayım dedi. Bana bir adam koyuş gerek. Bardığı koyuş kıyın. Uçağını bardar çıkayın da, bırak böyle birisi olur. Anan çarçaştı. Can Allah talaşı atkan da Peygamberimiz Aleyhisselam, bunlar talaş püsünce eşke çıkıp gitken öyle, muhtaçlığı var öyle. Anan bunlar ait işte, et uğandar, bunu daygılarlı dedi. Talaş kayan toktatıp, hiç kim eşeğe çıkmasından, un çıkıp oturalık, hazır. Karandın tekereğinde koruğudun birinci kim girip gelse oşul Karataş'ta koy oturgan bolsun oşul razı bul oğlu deşti. Aile getip kaldı da. Aile getip kaldı. Anan oşentu olturuşkanda Muhammed Peygamber zanı bilveyt girip gelgende bardık Allahu Ekber deyip süyünüp yetişti. Antken işenişke bekem adam bile. Peygamberi çapanın çeçip çapanın cazıp bunda yakılıp çapanın cazıp ana Karataş'ta iki kolu minin götürüp, çapanga koyup, her bir uruğudan birden cigitti çekesinden karma deyip, kırk uruğunun bardığı karmap, o şenti uruğu minin götürüp gelip, canacılığı koyup, ana Peygamber Karataş'ta alıp, özünün kolu minin hazırlıklı turgan cildine koydu. Üçünçalık dengi adamlar işen iş ettiler, Muhammed Peygamber'a. Hazır bizge büro işen esin duaysak, belki koş nişen bir koyuşu mümkün durmadı bir tuğganım. Ha büro ağa işen iş ettiler de. O şun üçün Peygamberimiz biz erçeğinge tatıktı adam. Peygamberimiz Aleyhisselam'dan umatı bir tuğhanım, yaşı olsun bardığı bizge ülgü. Eğer de biri ben üylenem dese, anda Peygamberimiz sünnetini üylensin. Eğer de biri turmuş kaçıgam dese, aldığı Peygamberimiz sünnetini üylensin. Eğer de kimdir biri prezentli olum dese, o şol prezentli kan terbiyelayın dese, aldığı Peygamberimiz sünnetini üylensin. Eğer de kimdir biri memleketke padişah olup kala turgan bolsa, aldığı Peygamberimizin sünnetini üyrensin. Eğer de kimdir biri hurmatlı bir tuğanım, biri menen urşa turgan bolup düşmandaş kala turgan bolsa, aldığı Peygamberimizin sünnetini üyrensin. Peygamber Aleyhisselam biri menen uruşkanda andan aşıp şüphe göle dedi. Eğer seni biri ura turgan bolsa kaç dedi. Kaç dedi. Tosu ula turgan bolsa da kaç dedi. Ura turgan bolsa karma varsa tos özüngü dedi. Anan seni karımı alıp kattıra ura turgan bolsa özünü saktap kalgan çal dengelde korgonu vur dedi. Bol boy jindi olup kessen de bir rup jığa koydandan yin kaçıp getip kal. Degen o siyahatı misal üçün ayıp durmadı bir tuğhanım. Demek Peygamberimiz yaşonun bardığında bizge sünnet bulu durmadı bir tuğhanım. Peygamberimiz Aleyhisselam bizge ak giyim giygil erkeklerge de vaytti. Ak giyim giygin sünnet. Kir degeni bilesin, başkasını bilesin. Appak sünnet, ölügende appak oraya özürmattı bir tuğhanım. Peygamberimiz Aleyhisselam yüge girgende emine kılığa dedi, salam ayıp girgile dedi. Peygamberimiz tamak uzatkan da onca tam uzatkıla dedi, durmattı bir tuğhanım. O şunun bardığında hikmet var. Andan kiyin kisi, ma'rifatu sirati nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem urmattı bir tuğhanım, daruratun liktabihi. Demek ki şu cana ayıtkan altı cetin dersen ayıtı öttük, o şunun bardığını biliş için Peygamberimiz Aleyhisselam'ın siratın, sünnetin okup öğrenişimiz gerek. Bulguşu kanday bulgun, emniş kılgan, okup bir amal kılış gerek. En yerece, kantip sünnetke beken buluğuz dese, bir sünnet oku, yürendin mi? O şok amal kıl, yürenesin degen söz. Fazail amal degen kitap var, Peygamberin sünnetleri var, Riyaz-ı Salih'in var, Kareçesinde acına meçitten gördüğüm misal üçün, afşe Kareçi oku kalganda şunu yürenemesi olur misal üçün, andan sırtkar göptüğün kitaplerin bardığında Peygamberin sünnetleri. Hayat-ı sahaba degen de Peygamberin sünnet cana Peygamberin sahabalarının sünnetleri menen burmatlı bir tuğanım. Aytur adam yok degen de bir hadis oku turgan bolsa, o şunda cakşılık bulur. O şun üçün Peygamberin sünnetini yürengünge koldan gelişmiş hareket kılığı gerek. Birinci kezekte Peygamberimiz Aleyhisselam'ın kulluk münözü cakşeli hürmattı bir tuğhanım. Peygamberimiz Aleyhisselam dedi, Kuday Talan Kur'an-ı Kerim'de ve inneke la ala hulukin azim. Sen uluk kulluk münözünün iyisisin dedi. Peygamberimiz Aleyhisselam aittı inneme bu'istu li utammima makarimel ahlaki dedi. Eğer adep ahlakın cakşif olgusu gelse, sen derski cürgündür, borzu cürgündür, kurtaya olup gitkendir demez. Muhammed Peygamber derçi yürgen bulsun, hiç vakta camandı görmeyesin.
Eğer de Muhammed Peygamberdikinde kuluktun özgüle turgan bolsun, hiç uvak durmadı bir tuğan camandı görveysün. Peygamber aleyhisselam geçirimdi öyle. Kuday talan Kur'an'da aytat. فَبِمَا رَحْمَةِ مِنَ اللّٰهِ لِنْتَ لَهُمْ وَلَوْ كُنْتَ فَضَّنْ غَل۪يدَ الْقَلْبِ لَنْ فَضُّ مِنْ حَوْلِكَ Ali İmran Suresinin 159. hayatında Kuday'dan sana bergen ırayın menin sen özünün sahavalarına cümşak boldun deydi. Eğer sen taş boru olup mün özün kattı olgundu adamlar kaçıp getirdiler deydi. Davatçının milleti her bir Müslümanın milleti adamlarga cümşak mamile kıluda tura turmattı bir tuğhanım. Ançamınca kemçiligin geçirip koygandı yürün. Ançamınca kemçiligin görveye kalgandı, ukbaya kalgandı, bağımda vay kalgandı yürün. Eğer sen cüreğin kattı olup, her neresi zami çeyne kılıp çık çık devere turgan bolsan, bar diye kaçıp getip kala turgan bulut da. Antkeni Muhammed Habib Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem peygamberimiz kayra gelveydi. Al akırkı peygamber anın milleti, misiyası bizim barımızga cüktölgün. Her bir oturgan sen canamiyen bardıkız, urmatlı bir tuğhanım peygamberin dinin taratı uçuğuz. Peygamberin milletin atkar uçu biz urmatlı bir tuğhanım. O şunun için biz anca anca kemçilik, hataçılık getirgenlerdi geçirip oturmatlı bir tuğhanım emine cakşılıkçaka yetişimiz gerek bulut. Peygamber aleyhisselam bir gün oturat ele. O çölden bir Badu Arabi gelip durup, ey Muhammed dedi, cağın tarı düşündü. Kudayım sana verginden bizge berveysin bekti olvay. Ey Muhammed dedi tartkanda, tövünün terisi cünnün soğulgan derseyle, Peygamber'de boyunun buup, kıyıp ketti, kızarıp ketti. Ne kılat eleğiner? Geliştirip durup, cana çörünü boyu salganınar, kaylan tövet elek, ben başı olup bardık. Peygamber şu tartkanda kızarıp ketkende karap gülüp durup taksırga bergile dedi. Taksırga bergile dedi durmadı bir duvan. Taksırga bergile de vaytti. Al şunday adam el. Oşun üçün bir adamdan baştalgan hazır 2 milyard Müslüman boldu. Hazır 6 milyard adamdın 2 milyardı Müslüman biz. Bir adam 2'den adamda Müslüman kıla turgan bolsa dünyada kapır kalvay turgan zamanda oz biz. Emnege girveyt et bizge. Şeride 5 bin Kırgızstanlık Müslüman var. Ayak bir ağa ol 10 bin biz. Pakistan, India ol 100 bin. Milyon Müslüman varız biz. Bunlar 60 milyon. Bir adam 60 adamga davet kılsa bulutka urmadı bir tuğhanım. 60'ın gereği yok. Bir adam bir adamga milyon davet kılsak misal için anda milyon adam Müslüman bulut. Emni üçünler girveyt at. Antken bizler aldavat davuz, başka davat davuz. Özü yüzün dini bizim görkem canı korsatı beri albayt davuz. Davat dilmenin, davat durma tübür tuğam. Dilmenin, davat yaşo tiliçilik menin bulut. Özü yüzün yaşo uzalarına ülgü oluşur durma tübür tuğanım. Peygamberimiz aleyhisselam uvada saktağanda, uvada vergende, uvadağa turganda bizge ülgü. Cana aittik, 3 gün Peygamberimiz aleyhisselam küttü kaçan geletti. Peygamberimiz aleyhisselam keçip eylele. Keçip eyildikte dağı bizge ülgel urmatlı bir tuğanım. Peygamberimiz aleyhisselamdın urmatlı bir tuğanım gelgende an olturgan turganından giyim geçeginden peygamber kendini bilişip eytele. Birok yüzün görüp kalan adam toşna uşul peygamber deytele. Antkeni bunun yüzü hiç kaçan calgın aytpagan yüzel urmatlı bir tuğanım. Kuday talan bardığımızda özü yüzün yaşağımızda peygamberimizde tuğrap yaşağandı kudaya nasip kılsın. Oşondo najat bar. Oşondo kutuluğu var. Oşondo iyilik bar. Oşondo biz baldarımızga kanday terbiye bergenge ökünbeybiz. Oşondo baldarımız bizdi jakşı karay turgan bolot. Oşondo urmattı bir tuğan kede bilip bilbe işledi kılabız. Birok bilsek dağı bilbesek dağı paygambardı tuğray bere turgan bolsok akırında eç kaçan ökünüşte kalbaybız. Bu bolgon çındık. Muna uçul bundan başka çındık çok. Urmattı bir tuğandar. Uşul cerden urmattı bir tuğandar. Özüz göz uva devereylik. Men koldan gelişince bardık kıymıl hareketimde, söylüyorum sözümde, yürüyüş duruşumda Peygamber aleyhisselamda olup yaşaganga hareket kılam deyip uva devereylik. O şoka bardıkımız makulumuz bu. Makulumuz inşallah. İş değilsin, başka değilsin için tüken böyt. Rızkı takdırga yazılgandan göp gelveyt bari ver. Birok sana kıyamatka varganda emnege dinine kam görüp ödün degen mesele olur. Eğer uşur degen barı çok olsa sana kişindeki meşitke batpaya kalat elek. Emdeki tolgu et al uşulacak urmatlı bir tuğanım. Uşulacakka gelelik, gel gile. Bu özünüz için, bire üçün emez. Özün için barası urmatlı bir tuğanım.
Бар, аялдар да ошака барсын сабактарга. Өзүң бара бербе. Келгениң 2 жыл болду, 2 жылдан бери каттайсың, жаныңдагы бирөөнү жүр таксиримде эрштип келген жоксун. Эртең ушундай мойнуң асылат. Шундай мойнуң асылат, кой бербей коёт. Экөөбүз чогуу аш жегенбиз, чогуу майрамдаганбыз, чогуу курортко барганбыз, олимпиадага чогуу барганбыз, дагы бир нерсе, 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 дагы бир нерсе. Көп айта турмакты бир тууганым. Ошоюнчу жетилеп апарыш керек. Аялдар да ушундай. Аялдар кыяматка барганда атасынын, ага инисинин, балдарынын жана күйөөсүн мойнуна асылат экен. Эмнеге маң айтпадың дейт экен. Ошон үчүн аялдар да атасын жакшы агасын жакшы көрсө, балдарын жакшы көрсө, динге аракет кылыш керек. Келсин мешитке, намаз окуганды үйрөнсүн, зекет бергенди үйрөнсүн, адеп ахлакты үйрөнсүн, интернеттен дагы маалыматтарды карасын. Бирок интернеттен караганда, урматтуу бир тууганым, бүгүн эртең карама ошойдон калып кетиши мүмкүн. Мечиттин өзүнө келе турган болсоңуз, тирүү көздү көз көргөндө аны таптакы бөлөкчү береке болот. Анан калган улантып кете бере турган болот. Анан жаныбыздагы досторубузду пландап алыш керек. Так, бул жумада эшмәтте апарам. Бул жумада ташмәтте мончого апарып, аркасын жишип берип, подкот кылып ташмәтте апарам. Кийинки жумада Мухаммадта апарам деп план койсоң кадимкидей. Бир айда 4 адамды апар деген сөз урматтуу. Ошентсек, ошондо биздин элибиз, аялдарыбыз кордолбойт, эркектер кордолбойт, арак ичип мас болбойт, анан тияка барганда эн жок болбойт деген сөз. Эмнеге айтып атам ушунун бардыгын? Бирге силердин бардыгыңар бир простоюң жок бирде. Ар бириң өзүңүн үйүңүн кыйынын келгенсин. Кыйын эмесин жүрөт үйүндө эле. Кичинде жүрөгүндө жалы бар, кичинде пикири бар, кичинде акылы бар, айтса сөзү бар. Ушуна келгенсиңер. Эртең мамлекет силердин колуңарда. Мамлекет силер багып атасың Кыргызстанды. Мамлекет иштеген жок бизде. Силердин тыйы менен биз жашап интип, беттер жылтырап, курсак байлап семирип жүрүп атабыз бардыгыбыз. Мамлекет силердики, силердин колуңарда. Ошого барганга чейин өзүңөрдү адам кылып сактап калганга аракет кылсаңар, анан бирөөгө жакшылык бересиңер. Адам өзүндө болсо берет, чөнтөгүндө бир нерсе болсо берет. Болбосо бере албайт. Ошол адамдарга тарбия тартип бериш үчүн өзүңөр ушул жерден даярданып барыңар деген менин илтимас суранычым ушу. Аллах ыраазы болсун баарыңыздардан.